Ош шаарынын четинде жайгашкан 218-чи кварталда мындан бир жыл мурда 5 миллион сом акча коротулуп, таза суу чыгарылган. Бирок иштер өтө сапатсыз аткарылгандыктан учурда таза суу үчүн коюлган колодестердин 80% жараксыз абалда турат. Бул боюнча мындагы тургундар аталган тендерден утуп алган компаниянын үстүнөн кылмыш иши козголуусун жана Ош мэриясы коротулган каражаттар боюнча териштирүү баштоосун талап кылышууда. Çelekte suun içinde musur menen çıkat su. Bu vada kanal berip atkan suu da emi men düşünbeyim bunu kaysı ekspert kanday kıldı, emne kıldı, kimisi kabıl aldı, buna sesin adamları gelip içip gördü, emne kıldı. Suga ketken akçalar kökke sapırılıp ketti. Anın kim jedi? Jedi be, jebedi be. Anı organdar tekşersin. Buna prokuraturaga arız jazganıbızga bir jarım jıl boldu. Тургундардын айтымында таза суу чыгаруу үчүн казылган 47 кудуктун 6 гана иштейт. Башында үзгүлтүксүз чыгат деген суу түтүктөр улангандан кийин күнүнө болгону 2 саат гана чыгып калган. İş сапатсыз аткарылышынан шектенип жашоочулар мыйзамдуулугун текшерүү боюнча шаардык прокуратурага Ош мэриясына кайрылышкан. Жарытаарлык жооп болбогондуктан өлкө башчысына кайрылуу жолдошту. Урматтуу Садыр Нургожоевич, siz Oş'tu karanız. Bizim ahvalımız öte oğur. Şu 20 yıldan berki jaşoobuzdun kıynalganıbızdan biz ушинтип ар барып жүрүп атабыз, барып атабыз, кайрылып атабыз. Ушуга бир көңүл болуп бизге бир жардам берип койсо деген кайрылуумду айтат элем президентке. Ооба, буга чейин эми 20 жыл деп айтышка оңой экен, угушка 20 жыл жаңы чепте эле аталып келе жатат. Бул 25 жылдан бери ушул 218 квартал 2003 жылы Ош мэриясы тарабынан токтом берип ушул жерде бүт бюджеттерге берген, мугалимдерге, врачтарга чекти берип, шартты түзүп беребиз деп, сууну чыгарабыз деп ошондон бери мына 20 жылдын арасында бир дагы мэр бюджеттен 1 сом которбоптур. 1 сом. Анан ушул 19 жылы 5 миллион акча каралып бюджеттен Сарбашев. Ушул 5 миллион акча азыр көккө сапырылып, азыркы күндө таза суу проблемасы чечилбей калды. Бул жөнүндө айтып, даттанып, Оштун мэриясына кайра-кайра бара берип, бутубуз уже баргыз деле келбей калды, себеби ал жердегилер укпайт деле экен. Алдыңкы көчөлөрдөн 4 эле көчөдөн суу чыгат, калган көчөлөрдөн суу жок. 24 көчө бар, бул жерде 600 түтүн бар. Орно болуп, азыр 4 көчөдөн гана суу чыгат. Кичине пасырак жактардан суу чыгат, а өйдөнкү көчөлөрдөн такыр суу чыкпайт. Ага насос койсо да чыкпайт, себеби мен специалист болбосом дагы билем. Насос койсо да чыкпайт, себеби ошол бүт туура эмес коюлган. Турбалары эмеге жооп бербейт да, талапка жооп бербейт эч качан. Үйлөргө кирген эмес э суу? Үйлөргө кирген, үйлөргө киргизем дегендерге киргизип берген, кирбеген үйлөр да толтура. Анын үстүнөн эч ким иш алып барган жок, даже водоканалдын артисттери иш алып барган жок, даже мына МТУда иш алып барган жок. Үйгө киргени менен суу чыкпаса, жаңы конушка таза суу чыгаруу иштери 2020 жылы башталган. Ош шаардык капиталдык курулуш департаменти жарыялаган тендерден Азиз строй жоопкерчилиги чектелген коому 4 миллион 900 миң сомго утуп алган. Ошол кезде курулуш башкармалыгын Шөкүрали Мадаминов жетектеген болсо, аталган компаниянын документинде башка ат жазылган менен ишке ашырган Мадаминовдун уулу Акматали Мадаминов болгон дешет. Мындагы жашоочулар дал ушул жагдай атасы жарыялаган тендерди баласынын жеке компаниясы утуп алып, ишти сапатсыз аткарганы үчүн экөө тең жоопкерчиликке тартылышы керек деп эсептейт. Ошо прокуратурага жазганбыз, иликтесин. Ошол мэрия акча бөлөткөн, аны УКУСка, УКУСда тендер шикте деп, УКУСтун начальнигинин баласы, аялы, УКАСы, жээни утат экен. Ким ошол? Мадаминов Шүкүр. Буда ошонун аяш уулу утуп биздин сууну. Анан Мадаминов Шүкүрдүн баласына берген экен. Бул жерде не только баласы, муну курган курушчуларда дагы күнөө. Ушунчалык бирок болобу? Уят да, мына жамал тургандын баары тынбай жамал атып ушул неме быйыл эми кар пар жаабай турат. Эртең кар жаап же жер эрисе көчүп кетеби билбейбиз. Колодестерибиздин ичине суу толуп турат. Бул стандартка жооп береби, бербейби изилдесе болот да. Ошол
Мына сууну курумуш болуп, сууга кеткен акчалар көккө сапырылып кетти. Анын ким жеди? Жедиби, жебедиби? Аны органдар текшерсин. Мына прокуратурага арыз жазганыбызга 1,5 жыл болду. Ош шаардык капиталдык курулуш департаменти иштин сапатсыздыгы боюнча айыптоолорду четке кагып, комиссия текшерип мамлекеттик акты менен кабыл алынганын билдиришти. Долбоор боюнча болгону 8 суу кудугу, 2 саат гана суу чыгары жазылган дешет. Бирок элдин арызы менен укук коргоо органдары тарабынан текшерилип, иш учурда шаардык прокуратурада каралып жатыптыр. Биринчи рабочий комиссия өткөн, рабочий комиссияда ошол андан кийинки пайдаланчу шаардык водоканал ишканасы, ошол тиешелүү өкүлдөрү кол коюп берген. Ошол жерде кварталдык комитет кол коюп берген, да суу бүттүү, суу чыкты деп. Биз аларга сууну чыгарып, өздөрүнө көрсөтүп, көздөрүнө көрсөтүп бергенбиз водоканалга суу чыккан. Андан кийинки этап бул мамлекеттик кабыл алдык. Мамлекеттик кабыл алууну бизде башта экотех инспекция деп койчу, азыр курушту көзөмөлдө ишканасы болуп өзгөрүлдү. Ошолор мамлекеттик кабыл алуудан өткөрүлгөн. Алар мамлекеттик кабыл алуудан алардан баштап бүт ошол жанагы курулушка пайдаланылган турбалардын сертификаттардын баардыгын качествосун, андан сырткары проектке баарын дал келүү, баарын текшерип туруп кабыл алат. Алар баарын текшерген, текшерип баардыгы проектке дал келген үчүн кабыл алып суу чыккан. Биз башында эле айтканбыз, аталган жердеги жашоочуларга суу саат сааты менен чыгат. Анткени бул ошол 218 жогору тарабында сыйымдуулугу 1000 куб болгон суу кампа бар. Ушул суу кампада суунун дебити аз өзү. Ал 1 эле 218 көрбөйт. 1-2 саат берки кеңешке берет, андан кийинки 2 саат татар жака берет, андан кийинки 2 саатты ушул 218 көрөт да. Ал эми шаар мэриясы таза суу чыгарууда иштин айрым бөлүктөрү сапатсыз аткарылып калгандыгын моюндап, мурдагы бийликтин тушунда болгон деп кутулушту. Учурда жаңы конуштарга таза суу жеткирүү үчүн башка 38 миллиондук долбоор ишке ашып жатыптыр. Бирок чындап сапатында маселе бар экен. Бул боюнча да арызданышкан азыр ушул прокуратурага, укук органдарына бул маселе берилген. Моралдык жоопкерчиликтен улам жумуштан алган. Сиз айткандай бул жумуштан алуу менен бул кутулбасы мүмкүн. Себеп дегенде эгерде чындап эле ушул укук бузуу болсо, ал укук органдарынан далилденсе, ал сөзсүз жооп берет. А моралдык жоопкерчиликтен улам ал жумуштан кеткен. Себеп дегенде бул азыр мындай түшүндүрүш керек, бул 100% иш эмес да. Азыр дагы мына президент тарабынан бөлүнүп берилген акча бар. 54 миллион бөлүнүп 38 миллионго бир тендерден бир компания уткан. Азыр ошол план боюнча ушул жака насостук станциялар жана резервуар курулат. Тиги жапалак азыр тартылып атпайбы турбалар. Эгерде ошол бүткөн болсо, ошондо жана үзгүлтүксүз суу менен камсыз болот. Ошондо гана. Ушул жерден түшүнүктүү болушу үчүн Шүкүрали Мадаминов тууралуу маалымат бере кетели. Анын аты мэриянын чуулгандуу иштеринде аталып жүрөт. Мадаминов мурдагы вице-мэрден оозэки өткөрүп алган кызматтык жол тандабас унаасын айрым тетиктери жок тонолгон абалга кептеген. Коомчулуктагы талкуудан кийин кызматтык унааны калыбына келтирип берген. Бул боюнча шаардык милицияда кылмыш иши да козголгон. Мадаминов жана ал өткөргөн тендерлер боюнча журналисттик иликтөө да жарыяланган. Шүкүрали Мадаминов Ош шаардык курулуш башкармалыгынын башчысы кызматына 2016 жылы келип, 5 жыл башкарган. Ал аралыкта аталган ишкана тарабынан 300 тендер жарыяланып, анын жүзүн Мадаминовдун жакын туугандары, достору утуп алган. Алардын арасында өзүнүн уулу Ош шаардык кеңешинин депутаты Акматали Мадаминов дагы ири тендерлерди утууга жетишкен. Дагы бир күмөндүү жагдай Мадаминов жарыялаган тендерлерди утуп жүргөн жакын туугандарына катталган компаниялардын 19-унун дареги бир бизнес имаратта, башкача айтканда Ош шаарындагы долбоор аталышындагы бизнес имаратта ижарага турганы көрсөтүлгөн. Ал жай Мадаминовдун уулуна таандык. Шүкүрали Мадаминовдун жакын туугандары утуп алып ишти толук сапаттуу аткарбай койгон биринчи учур эмес. Буга чейин да соц тармактарга түрдүү видеолор жарыяланып келген. Достор эне жол. Анан мынтип жамап келет дагын бул жерине атайын бир өзгөчө белги калтырып кетиштир. Караңыздар. Охо. Госсаковго карасак, сиздин уулуңуз Мухаммед Алинин атында турат азыр билесизби? Ким алды бу? Фирма 9 улак. Мухаммед Али бизге атында болчу. Ошо мында сатканда бири-бирине сатып, Через Мухаммед Али акыл сатса керек. Бир объеми 10 адам катышат. Анын ичинен бирөөсү чыгат. Анан комиссияга айтабыз. Ушундай кылып анан көбүлөшө жеңет эми
Жыйынга жете эмес, шапшем эле качтырып коебуз. Койгон, андай ушундай нерсеси бар экен. Тазасуу иши боюнча Мадаминовторго байланышууга мүмкүнчүлүк болгон жок. Анткен менен буга чейин ал кызматтан өз арызы менен кеткендигин, тендерлердин мыйзамдуулугу боюнча чекитти тергөө органдары койсун, текшерсин деген таризде жооп берген.